Логин деген эмне, ал кандай болот, ал кай жерлерде чыгат, аны биз кай жерден өзгөртүп, эмне деп жазышыбыз керек? Логин деген бул сиздин аватаркаңыздын астындагы жазуу, ат. Логин бул поисковой ат болот. Кимдир бирөө сизди Инстаграм поисктан издеген болсо, анда сиз логиниңиз аркылуу таап алса болот. Эгерде сиз кандайдыр бир компанияда же магазин ээси болгон болсоңуз, магазиниңиздин атын жазып издесе болот. Если сиз Атомиде иштеген болсоңуз, сиз издеп жаткан адам поисковикке «Атоми» деп жазып издеген болсо, ошол Атомиде иштеген адамдардын арасынан сиз дагы чыгышыңыз мүмкүн. Логинди жазуу үчүн биз «Редактировать» деген баскычты басып киребиз. Киргенибизде биринчиде жогоруда «Name» деп чыгат. Ушул жерге биз логинибизди жазабыз. Айтайлы, сиз Атоми компаниясында иштейсиз. Бул жерге сиз өзүңүздүн атыңызды жазып алгансыз. Гүлбара Абдукеримова деп жазып алгансыз, бирок антип жазганыңыз туура эмес. «Name» деген жерге, логинге биз өзүбүздүн иштеген компаниябыздын, өзүбүздүн магазиндин, өзүбүздүн бренддин атын жазабыз. Биз бул жерге, Атомиде иштеген болсоңуз, «Атоми Корея компаниясы» деп жазабыз. «Атоми Корея компаниясы» деп жазабыз, ошондо туура болот.